Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары жана алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 7-март 2025-жыл. Кечки курстарды сурап жаткан бир туугандарга көргөзүп беребиз. Достор, рубль өсүүдө кечкисин, мынакей. Доллар 87 сом 45 тыйын, рубль сатып алуу 98 тыйын, сатуу 99,5 тыйын. Эртең менен түштө тартылган, анда мынчалык бийик эмес болчу. Мына бул жерде ушундай көрүнүш. Фунт 109 сом 8 тыйын экен. Каналды колдоп, баягыдай эле тырс тырс лайктардан уруп, сындырып сындырып көрүңүздөр, бир туугандар. Анда эмесе көргөзүп беребиз дагы, биз менен болуп туруңуздар. Кечки саат 8:30га карата, 20:30. Анда кеттик, достор. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер. Мынакей, Айкүр акча алмаштыруу жайын көргөзүп берели сиздерге. Бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 93 сом 70 тыйын, рубль сатып алуу 98 тыйын, сатуу 99,5 тыйын экен. Кечкисин негедир өйдөрөөк болуп атат, достор. Туугандар, күнгө жума күнгө карата көрүп жатасыздар. Туугандар, Бишкек шаарында жаан, кар аралаш жаап келди. Биз ага карабастан сиздерге курстарды көргөзүп беребиз. Сиздер бизди колдоп, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Башка бир туугандар көрүп калса, балким алмашат. Лайк басып койсоңуздар, видеонун таралышына жардам бересиздер. Караңыздар, чоң чоң кар жаап келди. Колдо кол чатыр бар, биз коркпойбуз. Мынакей, Обмен Сити. Бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 94 сом, рубль 98 тыйын, сатуу 99,5 тыйын экен. Лира 2 сом. Лидер акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 94 сом, рубль 0,979, 98 тыйын болоюн деп калыптыр бул жерде. Тенге 0,1234, сум 0,006, дирхам 22 сом 50 тыйын. Ушундай кечки курстар. Сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы. Ой пикир, комментарий ачык, туугандар. Жакшы ой пикирлерди жазыңыздар. Жаман жазып жаткан, сөгүнүп сагынгандарды биз четтетебиз каналдан. Андыктан жакшы ой пикирлерди калтырыңыздар. Бишкек шаары, Москва, Абдырахманов көчөлөрүнүн кесилишинен көрдүңүздөр, достор.